Буга чейин иш күндөрү кечки саат 6га чейин иштеп жаткан салык кызматкерлери кечээден баштап түнкү саат 11ге чейин иштөөгө өтүштү. Бул жерде болсо бишкерлерди колдоо борборунда учурда 30га чукул салык кызматкерлери ишкерлерди кабыл алып жатканын көрүп жатасыздар. Бул жерде Бишкек шаарындагы 4 райондун салык кызматкерлери чогулушкан. Гүлзада Кубатбек кызы кечээден баштап 20га чукул ишкердин арыздарын кабыл алды. Айтымында каттоо калуу анчалык деле көп убакытты талап кылбайт, болгону керектелүүчү документтер толук болушу керек. Эң башкысы ишкер кайсы салыктык режимди тандайт, алдын ала билип алуусу керек. Арызы менен келсе, биз ошо жаңы салык кодексин бир сыйра тааныштырабыз. Анан кийин ал тандап алат өзү. Ошондо 10-15 мүнөттүн ичинде каттоодон өткөзүп беребиз. Ал үчүн бизге арызы менен келиш керек. Жана жаңы кодекске байланыштуу требованиялар бар да. 30 миллионго чейин болсо, анда единый режимди тандалса болот. Эгер бир жылда 30 миллиондон ашса, анда общий режимге отурат. Белгилей кетсек, салык төлөөчүлөр ушул жылдын 28 январына чейин салыктык катталган жери боюнча салык органына салык режимин тандоо жөнүндө арыз менен кайрылышы керек. Салык режимин тандоо жөнүндө арыз берилбеген учурда салык төлөөчү жалпы салык режиминин негизинде салык төлөөчү болуп таанылат. Көчөлө баштадык усиленный режимде. Саат 11ге чейин иштедик. 100ге жакын ишкерлер келди. Келгиле бизде очередь жок. 30 сотрудник бар. Сиздерде очереди жок тейлейбиз. Ошондой эле жеке ишкерлер ушул айдан тартып отчетторун salyk.kg порталындагы жеке кабинет аркылуу электрондук түрдө тапшырууга милдеттүү. Мындан улам мекеме ишкерлерди аталган сайттан жеке кабинет ачууга чакырат. Толугураак маалыматты 116 номер аркылуу jsti.gov.kg сайтынан алса болот. Азыркы убакта биздин жеке салык кызматынын жеке кабинетинде 370 миңден ашык ишкерлер катталган, алардын 50 миңи уюмдар, 320 миңге чукул бул жеке ишкерлер. Айта кетсек, шейшемби күнү жаңы салык кодексине мамлекет башчысы кол койгон, ага ылайык 2009 жылы ишке кирген салык кодекси күчүн жоготту деп эсептелет. Жаңы кодекс салык системасынын туруктуулугун камсыздоого, ишкерликке ыңгайлуу жана жөнөкөй жолдор менен көмүскө экономиканы азайтууга жол ачат. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.